Жалал Абад облусу боюнча 8-марттан тарта 49 жаран айдоочулук күбөлүгүнөн ажыратылган. Маалым болгондой, жол кыймылын тескеген инспекторлор жаңыдан күчүнө кирген мыйзам менен иш алып барып, 78 айдоочуга чаралар көрүлгөн. Мына, 8-марттан тарта мыйзамдын өзгөрүү боюнча мас абалында башкарган айдоочулар 78, анын 77си сотко жөнөтүлгөн. 49 айдоочу айдоо укугунан ажыратылган, 8 айдоочу камакка алынган. Жалал Абад облусунда жыл башынан бери жол эрежесин бузган 19 509 айдоочуга административдик протоколдор толтурулган. Алардын ичинен белгиленген ылдамдыктан ашуу боюнча 5208 айдоочу, спирт ичимдигин ичип алып унаа башкарган 369 айдоочу, уруксаты жок унаанын айнегин караңгылатылган 88 учур, унаа башкарууга тиешелүү документтери жок 413 учур орун алган. Ал эми өлкө аймагы боюнча акыркы 3 айда жол эрежесин 234 303 айдоочу бузган. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан билдиришти. Айдоочуларга жол кыймылынын эрежеси тууралуу мыйзамга ылайык айып пул салынып, мамлекеттик казынага 119 миллион сомдон ашык каражат өндүрүлгөн. Алардын ичинен коопсуздук курун тагынбай айдаган айдоочулар 72 159 айдоочу аныкталып атат. Автоунаа каражатынын тиешелүү документтери жок айдаган 3312 айдоочу аныкталып атат. Ылдамдыкты ашырып айдаган айдоочулар 29 912 айдоочу аныкталып атат. Жол жээгиндеги жол белгилерине баш ийбеген 88 544 айдоочу аныкталып атат. Мас абалында унаа каражаттарын айдаган 3285 айдоочу аныкталып атат. Айып пулдарды төлөө системасы башкы прокуратурага өткөндөн бери мамлекеттик казынага түшкөн акча көбөйгөн. Бул боюнча башкы прокурор Курманкул Зулушев Жогорку Кеңештин депутаттарына отчет берип жатып билдирген. Анын айтымы боюнча, өткөн жылы жол эрежесин бузган айдоочулардан жалпы 1 миллиард 748 миллион сом түшкөн. Акылай Карабаева, Турсуналы Нуралиев, «Регион».